Азға разы болбоғон көптен ажырайды. Мен Андыр. Кеч урматтуу телегөрүүчүлөр, күндүн маанилүү окуялары менен таанышып алыңыздар. Студияда Аян Абайтемирова. Кытайдан келген кыргыз студенттеринин абалы жакшы. 600'дөн ашык жаза аткаруу мекемелерине видео байкоолор орнотулуп, анын ичинен 490'у генералдык штабтын көзөмөлүндө турат. Примов фонду ден соолук кербени менен алыскы Алай районунун Талды суу айылынын бейтаптарын шаардагы ооруканаларга алып келди. Кененирээк бүгүнкү чыгарылышта. Ауганстанда кыйраган учактын себептери иликтенүүдө. Президент Сооронбай Жээнбеков өлкөдөгү эпидемиологиялык кырдаалга күнү-түнү мониторинг жүргүзүүнү тапшырды. Азыркы кырдаал тууралуу так эмес маалымат таркатууга бөгөт коюу максатында калкка ачык маалымат берүү маанилүү экенин эскертти. Ал эми өкмөткө вирустун пайда болушуна жол бербөө боюнча конкреттүү иш-чаралардын планын иштеп чыгуу тапшырылды. Кытайда өпкөнү сезгенткен коронавирустан каза тапкандардын саны 100'дөн ашты. Расмий Бежин вакцинасы табыла элек илдеттен улам Кытай жаңы жылына карата эс алуу күндөрүн 3 күнгө узартты. Бүгүн Үрүмчү шаарынан кыргызстандык 6 студент келди. Алар Цинзянь университетинде билим алышат. Учурда алар атайын чатырларда кармалып, медициналык көзөмөлдөн өттү. Эч кандай оорунун белгилери жана симптомдору чыккан жок. Студенттер бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун жана Кыргызстандын саламаттык сактоо министрлигинин бекиткен нормаларына ылайык санитардык карантиндик аймакта тиешелүү текшерүүдөн өтүүдө. Алар 21 январдан 27 январга чейин Үрүмчү шаарында болушкан. Ал эми Кыргызстанга Казакстан аркылуу келишкен. Өлкө лидери Сооронбай Жээнбеков чек ара боюнча маанилүү документке кол койду. Ага ылайык Кыргызстандын өткөрмө бекеттерин Евразия экономикалык бирлигинин бажы талаптарына шайкеш келтирүү мөөнөтүн 2021 жылдын 12 августуна чейин узартылды. Кеп учугу Кыргызстан тарабынан Евразия экономикалык биримдиги боюнча шарттар жана өткөл жоолор тууралуу протоколго өзгөртүү киргизүү жөнүндө болуп жатат. Эми тышкы иштер министрлиги буга чейин мамлекеттик ички жол жоолор Кыргызстан тарабынан аткарылганы жөнүндө кабарлоого тийиш. Мыйзам расмий жарыяланган күндөн тартып 10 күн өткөндөн кийин күчүнө кирет. Жаза аткаруу мекемелеринин өндүрүштүк дараметин көтөрүү, соттолгондордун кармоочу жайларын оңдоп түзөө иштери башталды. Жаза мөөнөтүн өтөп жаткан адамдар эркиндикке чыккан соң коомго тез көнүп кетүүсү үчүн ал жакта 6 кесиптик окуу жайы, 22 кесипке үйрөтүүчү атайын курстар бар. Түрмөлөргө киргизилген өзгөрүүлөр тууралуу кийинки сюжетте. Өткөн жылдагы өлкөнүн санариптештирүү мезгилинде көп мамлекеттик мекемелерде заманбап жабдуулар орнотулган болчу. Анын ичинде жаза аткаруу мамлекеттик мекемесинде да бир катар өзгөрүүлөр болгонун аталган жетекчиликтин башкармалыгынан кабарлашты. Алсак, өткөн жылы 600'дөн ашык жаза аткаруу мекемелерине видео байкоолор орнотулуп, анын ичинен 490'у генералдык штабтын көзөмөлүндө турат. Күнү-түнү дежурствого турушат. Алар скриншот менен ошол нарушениени чыгарышат. Ачылгандан бери 310 ушундай укук бузуулар такталып, алардын көбү чынын айтыш керек, ушу 60-70% өзүбүздүн кызматкерлердин жанагы кызматтык милдеттерин так аткарбагандыгы жөнүндө сөз болуп атат. Учурда биз номер 47 жаза аткаруу мекемесинин жанында турабыз. Гагарина көчөсүндө жайгашкан бул объект аябай эле эскилиги жеткен. Андыктан ведомстволор аркылуу атайын комиссия түзүлүп, бул түрмөнү Молдовановка айылына көчүрүү иштери башталмакчы. Мындан башка дагы бир нече түрмөлөрдү башка аймактарга көчүрүү иштери аткарылып жатат. Борбор шаарыбыздын ичинде ушундай чоң түзөтүү мекемелеринин жайгашкандары биз туура эмес деп эсептейбиз. Анан кийин бул 47 мекеме бул 60 жылдары курулган эскилиги жеткен медициналык жабдуулары азыркы заманбап талаптарга туура келбеген инфраструктурасы, канализациясы эскирген объект болуп саналат.
2019 жылдын эсебинен жалпы 9600 адам жаза мөөнөтүн өтөп жатат. Анын ичинен 1700 тергөө изоляциясында, 340 өмүр бою эркинен ажыратылгандар, 403 кылмышкер, экстремисттик иш-аракеттер менен кесилгендер. 5300 киши түзөтүү жатагында болсо, түрмөдөгүлөрдүн 285 аялдар. Өзүн жакшы алып жүргөндөр үчүн 3145 адамдын жаза өтөө мөөнөтү кыскартылган. 3100 адам жатак абагына чыгарылса, оор кылмыштар менен өмүр бою эркинен ажыратылгандар 1063 жаза өтөө мөөнөтү өзгөрүүсүз калган. Маалымат жыйынында айтылгандай, 2 жаза аткаруу мекемесинде стационардык оорукана, ведомстволук госпитал поликлиникасы ишке кирген. Белгилүү болгондой, соттолгон адамдардын паспорт алышы кыйын. Ал тармакта дагы жеңилдиктер каралары айтылды. Түрмөдөн бошогондордун кайсыл жака жумушка орношуп эмне менен алек болуп жатканы дагы жаза аткаруу жайынын кызматкерлерине белгилүү болуп турат. Түрмөдөгү ишти жашыртууга ушул жылда дагы 700'дөн ашуун видео байкоо орнотуу пландалууда. Жазгүл Кенжеева, Нурмухамет Абдымажинов, Ош Бирим жаңылыктары. Араван районундагы Маңгыт айылынын тургундары менчикке өтүп кеткен тамеке цехин кайтарууну көздөшөт. Союз тараган мезгилде колго өткөн мүлктүн астында 1 гектардан ашык жер калган. 2000-чи жылы менчиктештирүүдө 100'гө жакын адам каршы добуш берген документтер бар. Азыр цехте түрттүргөн менчик ээлери жерди алууну аракеттенүүдө. Айыл тургундары 1 гектар жерге балдар бакчасын салуу керек дешет. Жашоочуларды түшөлткөн дагы бир маселе бул 10 жылдан бери курулушу бүтпөгөн оорукана. Бул жердин жалпы аянты 1 гектардан ашуун. Союз мезгилинде тамеки цехи болуп турган жер азыр буш. Менчиктештирүү жылдары тамеки цехи жеке колго өткөн. Бирок Маңгыт айылынын жашоочулары бул жайга бала бакча куруп, эл кызматында болсо дешет. Бул жерде өзүбүзгө, бизге деле социалдык объекттерге жер жок турат. Бирок ошонун башын ажыратышыбыз керек да биз. Алар жерди бергиле, жерди алабыз деп, бул жерди алып турганын максат реализация кылышты бул жерди алса эле алам деген ошончо турат да азыр. Үстүн алдың, жерди кой биз мергип социалдык объект курабыз. Муну тастыктаган 2000-чи жылдары 170 адамдын нааразычылык оюн билдирген арыз катты да тургундар сактап жүрүшөт. Эки жакшы балдар үчүн бакча курулуп калабы, жел болбосом жаштар үчүн чек берилип калабы. Бул ушул жер чечилип калса, илгери союз мезгилинде абат болуп турган жерибиз. 1998 жылы өкмөттүн токтому чыгып, мүлктү алган ээси жерди да алууга болот деп мыйзамда каралган. Бирок азыр жер өкмөттүн карамагында. Тургундардын кабатыр болгону мүлк ээлери жерди да алуу аракетинде. Детсад курганы жерибиз жок. Инвесторлор келип атат. Инвесторлорго Аристан келип атат. Мынау араб мамлекетинен келип атат инвесторлор. Биз детсад саганы жерибиз жок. Талашка түшкөн 1 гектар жерге учурда Аданов Зайырбек аттуу жарандын балдары ээлик кылышат. Маалыматты тактоо үчүн Адановтордун үй бүлө мүчөлөрүнө байланышканыбызда маалымат берүүдөн баш тартышты. Айылда бир эле бул маселе эмес, 2000'ден ашуун калкы бар Маңгыт айылында 2010 жылы Ош жана Жалал Абад шаарларын калыбына келтирүү мамлекеттик дирекциясы тарабынан оорукананын имараты курулуп башталган. Анын тендердеги баасы 79 миллион сом болуп, бирок 10 жылдан бери курулушу бүтпөй келет. Оорукананы бүткөрүү аба суудай керек экендигин белгилеген маңгыттыктар жогорку бийлик өкүлдөрүнө кайрылуу жолдошту. Бакча жок, бакча. Ошол жерди биз бакча кылабыз деп азыр мына поликлиника бак жок. Ошондон бери эм 5 жыл өтүп кетти. Турат бекер эле 2 гектар жерди ээлеп турат. Же элге эмес, же больницага эмес, же башка нерселерге болбой атат да. 10 жылдан бери курулушу бүтпөй келген ооруканага мамлекет тарабынан каражат жыл сайын 2 миллион сомдон бөлүнөт. Черметро анан Маңгыт экөөнүн ортосунда экөөнө эми арканда суу чыйып калат экен, ошентип курулуш баштаган да. Өтө узарып кетти да, 2011 жылы башталган бул. Эми ушул быйылкыга түшкөнгө эме акча бөлөбүз деп атат. Эми жылда аз аздан эле акча бөлүп 2-3 миллион деген акча алып бөлүнүп калатат да. Бийлик башындагылардын көңүлүнөн сырт калган маңгыттыктарда мындан сырткары да бир топ чечилбеген көйгөйлөр бар. Өлкө башчысынын аймактарды өнүктүрүү жылына алкагында буга окшогон айылдарга аз да болсо көйгөйлөрү чечилүүсү керек эле. Макпурат Алибаева, Надыр Бурумбаев, Ош Бирим жаңылыктары. Жаңы конуштарда кышында үйдөгү жылуулук үчүн жагылган көмүргө байланыштуу абанын булганышы көпчүлүк тургундардын нааразычылыгын күчөттү. Ак Ордо конушунда элдин көмүрдүн ордуна дөңгөлөк же тигүүчү цехтерден чыккан кездемелерди жагышы абаны ого бетер тумчуктурууда. Ага кошумча мончолордон чыккан ыш да таасир этип жатат. Абалдан чыгуу жолдору кийинки материалда. Абабыздын булганышынын дагы бир себеби мончолордун көбөйүшү болуп жатат.
Мамлекетибиздин канчалык деңгээлде өнүгүп, ишканалардын көбөйүшүн каалаганыбыз менен анын артында кандайдыр бир деңгээлде жаратылышыбызга зыяны тийип жатат. Азыр биз шаарыбыздын Ак Ордо конушунда турабыз. Артыбызда көрүнүп тургандай мындай ар бир мончодон чыккан кара түтүн абабыздын булганышына алып келүүдө. Ак Ордо конушунда майда барат мончолордун саны арбып барат. Бир эле жерде 3-4 катар жайгашкан мончолорду көрүүгө болот. Айрым мончочулар дайыма эле көмүр алуудан качып, тигүү сектеринен чыккан кыркындыларды жагышууда. Алар канчалык оңой жолду көздөбөсүн элге залакасы тийип жатат. Элнурдун банясынын түтүнү бүт айылды каптап эле бардыгын неме болуп кетип атат. Ансыз деле мына машиналардын эмеси аз келген соң банялардан көп ушундай түтүндөр чыгып атат да. Действительно кечкурун эшибизди мынтип проветривать этип ача албайбыз, потому что түтүн кирет. Неметип ачсакчы булар кимдир же кандай чара көрүшөт, бир аз же билбейм ушулар. Кичине чара көрсө жакшы болот. Бир эле адамдарга гана эмес, анын зыяны бүт жаратылышка тийип жатат. Андагы аба менен бардык жарандарыбыз дем алып, кичинекей наристелерибиз да өсүп келе жатат. Мындай көп сандагы мончолор бир гана Ак Ордо конушунда эле эмес, башка конуштарды да ала турган болсок ондоп саналат. Анан эми колунда барлар бар, жогу бар, ар кандай нерсени жага беришет экен да. Печкелерине иризине жаккандар бар, печкелерине аткоттору жаккандар бар. Анан аба булганат. Эми кудайга шүгүр, буерде кичине дурусса мына жакты эле өзү билип атпайбы. Эми ошон үчүн ар бир үй өзү ойлош керек да. Кокуй абаны булгайт экенбиз, тиги бул элге зыян, аны ойлобойт эптеп кыш өтсө болду, тамыбыз жылуу болсо болду. Ак Ордо, Ак Ордо жаңы конуштарында печка жаккандыгы байланыштуу аябай зыяндуу көмүрдүн эмелери чыгат. Ага кошулабыз. Бирок газ коюп койсо жакшы болот эле. Газ келген 4-5 көчөдөн токтоп калган салы, бирок газ бериле элек азыркы күнгө. Газ берип койсо жакшы эле болот, көмүр жагып көмүрдүн зыяндуулугу чыкпай жакшы болот эле. А мончолордо көмүр жагат, жанагындай тряпкалар жагат, резинкалар жагат, аларга кошулабыз. Сыртынан чыккан жанагындай түтүндүн зыяндуулугу бар, алып да кошулабыз ага. Буга чейин шаардагы булганган абага себепкер болуп же туура эмес отун жаккан жарандар айыпка жыгылат деген бүтүм коюлган. Учурда бул маселеге кайдыгер карагандар айыппулду да кенебей каалагандай жылытып жатканы өкүнүчтүү. Бул боюнча дайыма ошол жерде жергиликтүү жашоочулар тарабынан нааразычылыктар болуп, тиги интернет баракчаларында чыгып атат. Бирок биздин мыйзамдарга байланыштуу Кыргыз Республикасынын ишкерлик субъектилерин текшерүү боюнча мыйзамдын 7-чи беренесине ылайык ал жерге сөзсүз түрдө жазуу жүзүндө кайрылуу болуш керек экен. Санитардык абалды жакшыртуу максатында адистер болгон аракетин жумшап элдерге түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, баш ийбегендерге административдик жоопкерчиликтер каралган. Тилекке каршы бул абалды токтото албай жатат. Бишкек шаарынын мэриясынын санитардык экологиялык инспекциясынын тарабынан жыл башынан 2020 жылдын башынан 28 рейдтер жүргүзүлдү. 58 ашуун баня жана сауналар текшерилди. Алардын ичинен 7 протокол түзүлдү. Толук протоколдун суммасы 68,000 сомду түздү. Бул иш чаралар дагы деле уланып жатат. Ички миграция агымынын күчөшү менен Ордо калаанын четинде 40 ашык жаңы конуштар пайда болуп, жалпы калк миллиондон ашты. Конуштарда жылуулук мезгилинде абанын булганышы акыркы жылдары орчундуу көйгөйгө айланды. Бирок келечекте шаардык мэрия жаңы конуштарды жылуулук үчүн көгүлтүр от менен камсыздоону көздөп жатат. Эгерде бул ишке ашса, көйгөйдүн 60% ашыгы чечилет. Алтынай Сарыбаева, Бектур Калыков, Ош Бирим жаңылыктары. Алыскы Алай районундагы Талдысуу айылына ден соолук кербени барып, айыл жашоочуларын медициналык кароодон өткөрдү. Шарттык атал тоолуу аймактын тургундарына көңүл бурууну Прима фонду демилгелеп, кароодон өткөн бейтаптарды шартты медициналык жабдуулары бар шаардагы ооруканалардын бирине алып келишти. Толугураак кезектеги сюжетте сөз болот.
Примов фонду кезектеги денсоолук кербени менен Алай районунун Талдысуу айылынан бейтаптарды Оштогу ооруканалардын бирине алып келди. Буга чейин жеринен барып текшергенде айрым тургундарга атайын медициналык аппараттардын жардамы менен дартын аныктоого туура келген. Алардын бири 64 жаштагы Абдылда Ибраимовтун бир көзү көрбөй калган. Бейтаптын көзүнө медициналык аппараттардын жардамында текшерүү жүргүзүлүп, дарыгер тийиштүү көрсөтмөлөрдү берди. Мынау бир көрдүм ооруганнан жардам сурап Примовго кайрылдым эле да. Бул врачтар көрсүн, анан кийин эметем дегенден ошол эмесе анан врачтарга көрүн деп чакыртып келди азыр бияккача. Рахмат үчүнчө бизди жардам кылып атчу бийик тоолуу жерден алып келип ушундай көрсөтүп баардыгы эмет келип аткан. Мисалы үчүн бир тууганың анактап сурасаң анын берекесе берет, бербесе жок. Бул киши берип атат сураганыбызды. Астрата зрение, центральный зрение жооп бере турган жеринде бир аз кан тамыр тозулуп калган, эмболия деп коет, орусча айтканда ошо эмболия болгон, перенесенный эмболия деп коет. Анын ошол жакта кан айлануу болбой калган дагы, и ошонун последствияси болуп рубцовый изменение башталган азыр. И хоридальный неваскулярный мембрана деп коет, ошондой чыгып калган. И көздүн аркасында жаңы кан тамырлар, компенсаторный процесс бар да өз организмде. Мисалы кан келбей калган жерде башка жактан кан тамыр чыгат дагы, ошолорду каптай баштайт. А ошол нерсе көзгө бир аз отрицательным образом действия берет дагы, ал кайра көздүн көрүшүн эмес, көздүн көрбөгөнүн алып келет ал нерсе. И көздүн ичине канап кетиши мүмкүн, же башка дагы процесстер болуп кетиши мүмкүн. В данном случае моонун лечениясы жок, дарысы жок. Максат ушул көздү ушул бойдон сактап калыш. Ал эми экинчи бейтап 16 жаштагы Тургуналы уулу Руслан кулак мурун оорулары дарыгеринин кароосунан өттү. Ал Талдысууга барып, текшерген дарыгерлерге кулагынын укпай жаткандыгын айткан. Бүгүн мынтип шаардагы ооруканага келип, атайын аппарат аркылуу текшертип, чыгымдарын төлөгөн фондко рахматын айтты. Ал эми дарыгер Русландын укпай калуусун азыртан төмөндөтүп, ар 6 айда кароодон өтүп туруусун сунуштады. Ал жака барып, Примов фонду неме кылды, текшерди. Анан бул жака чакырды. Бул жака келип текшерилдим. Анан кийин дарылар жазып берди. Чоң рахмат. Бунун эки кулагында тең ооруган экен мурда. Сол жагында тарсылдагы барабанный перепонкасы тешилип калыптыр. Бул себеби бул мурда ооруган экен да, кулагычы. Ириң аккан. Ошол дефекттен ириң агып калып кеткен. Ошол барабанный перепонкасы дефект боюнча калган, азыр тез-тез анча мынча агып турат экен. Оң жагында болсо кичине рубцовый изменениеси бар. А мурду болсо таптаза, мурунда эч нерсе неме жок, анталган жок. Ошол диагнозу двухсторонний хронический унылый средний отит с обострением справа. Азыр ушуга дарылар жазып бердим, уколдор жазып бердим, кулакка коюп турган дарыларын жазып бердим. Ошол менен дарыланып туруш керек. Бейтаптарды айыл өкмөтүнүн кызматкери коштоп келген. Ал Примов фондунун алыскы аймактардын калкына дайым ар тараптуу колдоо көрсөтүп, жакындан жардам берип келерин айтат. Ден соолук кербен, Примов ден соолук кербен ушу алыскы тоолуу райондордун бири Талдысуу айыл өкмөтүндө болуп, ушу калкты ден соолугун текшерген бекер. Ошодон натыйжасында 45 жаштан жогорку айымдарга көз айнек, зрениясы начарларга көз айнектерди бекер тапшырган. Ошодон орчундуу болгон 3 атыбызды ушу Ош жерге сынап келип, ушу жакындан жардам берип отурам. Ушундай жардам өзү калкка керек. Себеби биз өтө тоолуу айылда тургандыктан медицина жактан өтө аксап турган учурубуз. Примов фонду уюштурган ден соолук кербени алыскы Алай районунун Сарымогул, Талдысуу, Сарыташ айылдарында болуп, жашоочуларды аксыз медициналык кароодон өткөрүп келген. Фонддон билдиришкендей, калктын саламаттыгына көңүл бурууну максат кылган бул иш чара дагы улантылат. Нурзада Мырзаматова, Шахрух Иминжанов, Ош Прим жаңылыктары. Ооганстандын Газни провинциясында аба кемеси кыйрады. Ал АКШнын аскер аба күчтөрүнө таандык экени айтылууда. Ал эми Кытайда болсо пайда болгон коронавирус илдетинен курман болгондордун саны күн сайын ондоп өсүүдө. Улуу Британияда Канайым Дианага таандык болгон Audi 80 үлгүсүндөгү кабриолет аукционго коюлду. Анын баасы $52,000 долларга бааланууда.
Дүйнөдөгү акыркы жаңылыктар кийинки түрмөктө. Жыйырма жетинчи январ күнү Ооганстандын Газни провинциясында аба кемеси кыйрады. Баштапкы маалыматтар боюнча учак Оогандын Air Nauган Airlines компаниясына таандык болуп, бортто 83 адам болгону айтылган. Бирок авиакомпания бул маалыматты төгүндөп чыкты. Ал эми жергиликтүү жалпыга маалымдоо каражаттары учак кыйраган жерден тартылды делген видеону көрсөтүп, аба кемеси АКШнын аскер аба күчтөрүнө таандык экенин айтып чыгышты. Анда 5 аскер кызматкери болгон. Кытайда коронавирустун жаңы түбү менен ооругандардын саны 4515ке жетип, анын ичинен 106 адам каза болду. Кече күндүзгү расмий маалыматтар боюнча көз жумгандар 80 болсо, илдет бир сутканын ичинде 2744 адам жуктуруп, өлгөндөрдүн саны 106га жетти. Мындайча айтканда, бир суткада вируска 2000ге жакын адам кабылып, 26 киши каза тапкан болот. Учурда ак халатчандар вирусту жуктуруп алыш үчүн деп дагы 4400 адамга байкоо салып жатышат. Буга карата Кыргызстандан дагы чек ара пункттарында санитардык карантиндик көзөмөл күчөтүлүп, Манас жана Ош аэропортуна тепловизорлор коюлду. Канайым Дианага таандык болгон Audi 80 үлгүсүндөгү кабриолет Улуу Британиядагы аукцион үйлөрүнүн биринде сатыкка чыкты. Эки эшиктүү үстү ачык автоунаа 1994 жылы колдонууга берилгенден кийин 35 000 чакырым гана айдалган. Канайым каза болгондон кийин унаанын бир топ адам башкарып келген. Алардын арасында Диананын уулдары Ханзада Уильям менен Гарри дагы бар. Автоунаа 28 мартта сатылат. Аны 52 000 долларга чейин баалашууда. Эгер көрсөтүлгөн суммада сатылып кетсе, эң кымбат делип тарыхта калат. Мамлекеттик дене тарбия жана спорт агенттиги жана волейбол федерациясы биргеликте 12-чи волейбол боюнча чемпионаттыгын өткөрүүдө. Белдештик оюндардын биринчи туру Ош шаарында башталып, ага жалпысынан 20 команда катышты. Агенттиктен билдиришкендей, бул чемпионат жылда жаштарды спортко тартуу жана дене тарбиясын өнүктүрүү максатында уюштурулат. Азыркы учурда 12-чи чемпионаттын биринчи туру Ош шаарында өтүп жатат. Жалпысынан 20 команда бар чемпионатка катыша турган. Бул клубтук командалар. Улуттук лигада 8 команда ойноп жатышат, ал эми болсо жогорку лигада 12 команда ойноп жатышат. Улуттук лигада круговая система менен бири бири менен 8 команда бири бири менен ойноп чыгышат. Жогорку лигада болсо 2 группага бөлүнгөн, ошол группада бири бири менен ойноп чыгышат 6 команда болот. Туу ашуу ала бел чычканда кар көчкү түшүшү мүмкүн. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлиги эскертти. Ошондой эле Мырза Аке, Кара Кулжа, Алайкуу унаа жолунда, Ала Бука, Канышкая унаа жолундагы чапчыма ашуусунда кар көчкү түшүүсү ыктымал. Мындан тышкары жолдор тайгак болуп, муз тоңот. Уналардын ортосунда 500 метр аралык сакталышы зарыл экени айтылды. Бүгүнкү күнгө алынган акыркы жаңылыктар мына ушулар болду. Алдыда айдоочулук күбөлүк алууну каалаган жарандар үчүн шарттар кандай өзгөрдү? Мына ушул багытта маселе көрсөтүүсүндө сөз болот. Мен сиздер менен коштошом. Аман туруңуздар. Ысык Көл облусунда хоккей боюнча кыздардын алгачкы командасы түзүлдү. Федерация жылдын башында Атырадная айылынын ар кайсы курактагы кыздарды чогултуп командага бириктирген. Учурда 10 жаштан 20 жашка чейинки 20дай кыз машыгууда. Алар күзүндө күч сыноо үчүн эл аралык турнирлерге катышууну пландап жатат. Ошондой эле Нарында дагы команда түзүү пландалып жатканы маалым болду. Ал жакта да 8 кыз машыгат. Кыргызстандын футбол курама командасынын жарым коргоочусу Гүлжигит Алыкулов Казакстандын Кайрат клубуна өттү. Бул тууралуу Кыргызстандын футбол федерациясынан билдирди. Келишим 2 жылга жана 1 жылга узартуу шарты менен түзүлгөн. Белгилей кетсек, буга чейин Алыкулов Беларусьтун Ниман клубунда ойноп келген. Украиналык боксчу Иван Редкач беттеш учурунда жөнсүз жооругу үчүн көрмандарын эсинде калды. Узаган демалышта украиналык спортчу америкалык Денни Гарсия менен кармашкан. Мушкерлер бүткүл дүйнөлүк бокс кеңешинин версиясы боюнча чемпиондук курга талапкер катары беттешкен. Анда Редкач мелдеш учурунда атаандашынын ийинин тиштеп алды. Бул учурда рефери байкабай калган. Мындай жагымсыз учурга карабастан америкалык спортчу тиктеш атаандаш жеңилүү ызасын тартып калды. Бул Гарсиянын карьерасындагы 36-жеңиши болуп эсептелет.